Урматтуу коомчулук, урматтуу журналисттер, бүгүн биз президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун түзөтүү көзкарасы негизинде кыргыз өзбек чек арасында каралган, кол коюлган баардык протоколдорду ачыктап, эки өлкөнүн ортосунда келишимдин проектисин даярдап, комитеттен өткүзгөн жатабыз. Ошонун баардыгын ошол коомчулук менен кошо талкуулайлы деген оюбуз бар. Ошол эле мезгилде бир маселе болуп атат: ушул камераларды, телефондорду алып кирбестен, үндөрдү жаздырбастан, каалаган адам кирсе болот, каалаган журналисттер кирсе болот, каалаган блогерлер, мамлекеттик, коомдук ишмерлер кирсе болот, депутаттар кирсе болот. Кирип, өзүңүздөр угуп, көрүп, байкап, бирок ошонун баардыгын мындай азырынча бир жазуу же болбосо тартуу иретинде таркатпай туруш шарт болуп атат. Ошондуктан биз азыр ошол маселени талкуулап чечтик. Баарыңыздар кириңиздер, көрүңүздөр, угуңуздар, бирок ошол эле мезгилде тартууга, жазып алууга азырынча тыюу салынат. Камчыбек Кыдыршаевич, сизге бир суроо менен кайрылсак болобу?